Қырғыз Республикасының президенті Садыр Жапаровтың Түркия Республикасына еш сапары аяқтады. Мемлекет басшысы Бурса шарында Осман мемлекетінің негізді өтшісі және анын жақындары қойылған Осман Гази және Орхан Гази түрбесі мемориалына барды. Анан соң делегация мүшелеріменен біргелікте Изник шарын алу үшін салғылашуда құрман болған қырғыз жоукелердің елесіне арналған қырғызлар түрбесі мемориалына барышты. Ушул эле күнү Садыр Жапаров Изник шаарында 4-чү дүйнөлүк көчмөндөр оюндарынын ачылыш аземине катышты. Андан соң Кыргызстан менен Түркиянын лидерлери жогорку деңгээлдеги сүйлөшүүлөрдү өткөрүштү. Садыр Жапаров менен Режеп Тайып Эрдоган биргелешкен кызматташуунун актуалдуу багыттарын жана кыргыз-түрк эки тараптуу мамилелеринин келечегин талкуулашты. Иш сапарын аяктап президент Садыр Жапаров бүгүн 30 сентябрда Бишкекке кайтып келди. Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаров 29 сентябрда Түркия Республикасынын президенти Режеп Тайып Эрдоган менен жолугушту. Эки өлкөнүн лидерлери кыргыз-түрк кызматташтыгынын кеңири чөйрөсүн талкуулап, саясий, соода, экономикалык жана маданий-гуманитардык тармактардагы байланыштарды бекемдөөгө өзгөчө көңүл бурушту. Президент Садыр Жапаров 4-чү дүйнөлүк көчмөндөр оюнун жогорку деңгээлде уюштурулганын белгилеп, алар адамзат цивилизациясынын мурасы катары дүйнөдө этноспорт жана этномаданий кыймылды өнүктүрүүгө багытталганын баса белгиледи. Жолугушуунун жүрүшүндө тараптар ошондой эле эки тараптуу стратегиялык кызматташтыкты мындан ары чыңдоо, ошондой эле эки өлкөнүн туруктуу өнүгүүсүнө, стабилдүүлүккө жана гүлдөп өнүгүүсүнө көмөк көрсөтүү максатында дүйнөлүк аренада диалогко жана кызматташууга умтула тургандыгын ырасташты. Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаров 29 сентябрда Изник шаарындагы 4-чү дүйнөлүк көчмөндөр оюндары стадионунда өткөн 4-чү дүйнөлүк көчмөндөр оюндарынын ачылыш аземине катышты. Ачылыш аземи башталардын алдында мамлекет башчысы Садыр Жапаров менен Түркия президенти Режеп Тайып Эрдоган учурашып, андан соң эки өлкөнүн президенти, ошондой эле башка делегация башчылары оюндардын ачылыш аземи өтүп жаткан стадионго өтүштү. Салтанаттуу иш-чара түрк дүйнөсү менен көчмөндөрдүн маданиятына арналган театрлаштырылган шоунун коштоосунда болду. Аземдин алкагында түрк дүйнөсүнүн чыгармачылык жана бий топтору чыгышты. Анын ичинде Кыргызстандан да 30га жакын маданият ишмерлери, анын ичинде Камбаркан фольклордук этнографиялык ансамбли, солисттер жана режиссердук топ өз өнөрлөрүн тартуулашты. Мындан тышкары ачылыш аземинин алкагында оюндарга катышуучу өлкөлөрдүн парады да өттү. 4-чү дүйнөлүк көчмөндөр оюндары 29 сентябрдан 2 октябрга чейин биримдикти жана салтты сактайбыз, келечекке карайбыз деген урандын алдында өтөт. Оюндарга 102 өлкөдөн 3000ден ашык спортчу катышат. Мелдештерге Кыргызстандын атынан 148 спортчу катышат. Түрк баласы элиндеги сүйү Сайын Жумурбашканыбызга таким эдилекчи. Оо! Өзүңөр көргөндөй кыргыз кийимин кийген жаш жеткинчек бала азыр түрк баласынын Сайын Жумурбашканыбызга таким эттиги суу Сайын Жумурбашканыбыз тарапынан мезгили Садыр Жапаровдагы тай казанына дөкүлүшөттүр. Сайын Жумурбашканым, кезекте Кыргызстан Түркияга бергендеги атайын бир Сайын Жумурбашканыбыз тарапынан тай казанына дөкүлүшөт десек болот. Буюрду Сайын Жумурбашканым. Ичиндеги суу азыр атайын мына ушул ишке чөчөккө куюу аз эле орун алып жатат. Таңы даалында келген суу бүгүн Изник көлү эле булушушак. Сайын Жумурбашканыбыз суу тай казана бошалтты. Чок тешеккер эдиорубуз, бир алкыш рыжа эдиорубуз. Бул иш чаранын алкагында Изник көлү куюла тургандыгын ве Жумурбашканыбызды ээрине алмадан айтууда конушмаларын жасамак үзере Жумурбашканыбыз Сайын Режеп Тайып Эрдогандын күрсүү тешиктерине арз эдиорум. Буйруңуз Сайын Жумурбашканым. Ооба, өзгөчө бир сонун көрүнүш десек болот. Азыр культура көгүлтүр берметибиз сизниктен каякта гана болбосун биздин был выбран как
тотемное животное, символ этих игр кочевников. Кадрларды елестету мүмкін емес, жана көбір ойыны қазір қайсылаптармын ендағы ойын алып жатқанды қазір белгісі сәткенде тайғазан жоқ бұл жақта. Бірақ әме, әлбетте біздің жігіттеріміз бәлкем қаншалық ұрттап талбаған, біздің үйретілген аттардың ұрттағы жалпы елге таныту мақсатында сол қандайдыр бір көбірінің шетін көрсету мақсатында дағы ойын таласына шығады жоқ бұл жақта. Без джигитовки издревле наши всадники славились на весь мир. И помните, первые, вторые, третьи игры кочевников, когда наши джигиточки, они показывали свое мастерство именно на церемонии открытия и даже на церемонии